Ош облысында 2 округта шайлы өтөт. Булар Ош шаарындагы номер 7-чи, Карасу районундагы номер 9-чу бир мандаттуу шайлы округтары. Депутаттык орун үчүн Ош шаарынан 13, Карасу районунан 7 талапкер атсалышууда. Талапкерлерди тандоо үчүн ал күнү Ош шаарында 55, Карасу районунда 32 добуш берүүчү участка иштейт. Участкалык шайлоо түйүндөрү өнүктүккө карата акыркы даярдыкты көрүүдө, добуш берүүчүлөрдүн тизмеси илинип, автоматтык эсептөөчү үкөктөр орнотулду. Интернет менен камсыздалып, электр энергиясы үчүн альтернативдүү чаралар белгиленди. Биз бүгүн эмне айылдын аймактык шайлоо участкасынан барып, нимелерди алып келдик? Тизмелерди, контролдук тизмени и это нимелерди, бюллетендерди аппаратурага алып келип, азыр биз муну жайгаштырып атабыз. Ош шаарында 123344 болду. Анын ичинен 488 адам вне помещения. Бул деген нерсе эртең бир күн алдын алар добуш берет. Жок, Карасуда 156 вне помещения. Мамлекеттик жана өз алдынча башкаруу органдарынын өкүлдөрүнө алардын шайлоо өнөктүгүн өткөрүүдөгү милдеттери туурасында маалыматтар алдын ала кабарланган. Ага карабай үгүт иштерине аралашкандыгы үчүн деп Ош шаардык мэриясы 3 жетекчиге эскертүү, 3 кызматкерин иштен бошотту. 1-2 маалымат бар. Үгүт иштеринде жанагындай бир сыйтама уюштурду деп анткени убакта билесиздер. Айт болот ба, ороза айт. Ошол убакта ушундай бир мечитте чай уюштурду дегендер бир маалыматтар келип атат, бирок аны азыр укук коргоо органдары тактап атышат, аныктап. Анан бир маалымат келип түшкөн, ушу дебат убагында бир талапкер экинчи талапкерге жанагы мамлекеттик тил боюнча бир туура эмес сөздөрдү айтты дегендей, ал да боюнча азыр укук коргоо органдары иштеп атат. Жалпы жонунан үгүт иши тынч өттү. Апрелдин акыркы жекшембисине белгиленген шайлоо күнү да күч кызматкерлери күчөтүлгөн тартипте иш алып барат. Коомдук коопсуздукту камсыз кылууга координациялык топ көмөктөшөт. Шайлоо күнү жанагы электр энергия менен камсыздоо боюнча, өрт коопсуздугу боюнча камсыздоо боюнча, коопсуздук жарандардын шайлоочулардын коопсуздугун камсыздоо боюнча иш аракеттерин мындай айтканда жакшы деңгээлде алып баратышат. Эч кандай башаламандык деген болбойт. Ош Карасууда жалпы 237 000 добуш берүүчү шайлоого катышышы керек, аларга чакыруу кагаздары жеткирилди. Мен өзүм баш болуп чакыруу кагазы келди. Буйруса, жекшемби күнү келиндеримди ээрчитип алып, шайлоого барып, өзүбүз тандаган талапкерге добушубузду берип келебиз. Бул биздин атуулдук парызыбыз деп билем. Биз айлабызга 4 кишиге шайлоо кагазы. Биздин үй бүлөбүзгө 4 кишиге чакыруу кагазы келди. Албетте барабыз. Шайлообуз тынч өтсүн. Шайлоо күнү Ош Карасууда 87 добуш берүүчү тилке иштейт. Миргүл Бокошова, Азам Бузириков, Алатоо 24, Ош облусу.